Кутман күн, кыздар! Мынакей, биз сонун Турциянын прям жүрөгү болгон сонун жерге келдик. Туристтердин баардыгын ушул жерден тапса болот экен. Мынакей, керемет локация, вообще сонун. Биз өзүбүздүн ушул жерге зерикпей, сиздер үчүн сонун кымбат сегменттеги көйнөктөрүбүздү ушул жерге алып келип, кийип берип атабыз. Зерикпесе, мен үчүнчү этажга түшүп, кайра бешке көтөрүлүп, ушинтип атам. Ушуну баалап коюңуздар. Мен азыр чекеден реклама кылып баштайм, баасын айтам, размерин айтам, активдериңиздерди көргөзүп, жаккан болсо, кыздар менен байланышып, бронь кылып калганга аракет кылыңыздар. Бирден эле линия баратат, айымдар. Биз сиздерди күтөбүз, биз менен болуңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин айымдар! Мынакей, биз Турциянын, мынакей, сонун локациясына келип, азыр завтрак кылып атабыз. После завтрака начнем новый обзор, айымдар. Ошол эле убакта, биздин завтрак даяр болгончо, менин үстүмдөгү ушундай шифоновый, сонун прямой кройдогу көйнөктү алдым. Ичинде маечный, сонун ткандан ичилиги бар дагы, өзү болсо моундай прямой кройдо, прям летний. Ушунун разноцветный цветтерин алдык. Мынакей, өзүнүн моундай бижутериясы кетет курамында. Жеңи болсо, мынакей, колтук баш көрүнбөйт, көрдүңүздөрбү? Красота! Түрлүү түрлүү расцветкалары бар. Ушулардын баардыгын кийип, чекеден көргөзөм. 48тен 54кө чейин. Баасын болсо унутуп калыптырмын, айымдар, азыр айтабыз. Кыздар, күн ысык, биздин завтрак келип калыптыр. Чайкалар талап кетет дейт, тезирээк отургула деп. Мынакей, сонун, мен азыркы эле кийип берген ак шифондун, айымдар, ак шифондун ушундай карасы, мынакей, сонун малиновый эмелери менен түрүнө 48тен 54кө чейин, айымдар. Баасын болсо алдына описание менен жазып коебуз. Мынакей, или кара, или ак, еще дагы башка цветтер бар, ошону дагы кийип беребиз, айымдар. Красота!